Эмнегедир биздин элибиз жанагындай жалгандан, туура эмес, фейковый маалыматтарга көбүрөөк ишенип, ал эми ушул медицина кызматкерлери өздөрү алгачкылардан болуп вакцинация алып, өздөрү өзүнүн мынакей керт башында ушул сыноодон өтүп, эгерде ооруган учурда дагы жеңилирээк өтө турганын элге маалымдап айтсак, ушул маалыматка эмнегедир жакшы ишенишпей, жанагы туура эмес маалыматтарга көбүрөөк ишенип атышканы бизди өкүндүрөт. Анан кээ бир маалыматтарда ушул биздин аксакал адамдарыбыздын ошондой нерсеге үгүттөгөнү дагы бизди аябай өкүндүрүп атат. Ошондуктан, урматтуу жарандар, сиздерден сураныч: кеч боло электе биздин жакын адамдарыбызды, биздин сүйүктүү, биз кымбат деген адамдарыбыздан айрылып кала электе, бүгүнкү күндө мынакей убакыт бар, 70% населенияны баардыгын вакцинировать этсек.